Ош шаарынын мэри Алмаз Мамбетов Алай футбол клубунун машыгуу жана кичи футбол аянчаларынын курулушу менен таанышты. Калаа башчысы стадиондун инфраструктурасын жакшыртуу боюнча жүргүзүп жаткан иштер, анын ичинде трибуналардын астындагы жайларды оңдоо иштерин көрдү. Анда кийим алмаштыруучу жайларды жана келечекте академияда жаш футболчуларды даярдоо үчүн класстарды ачуу пландалууда. Ошондой эле душ бөлмөлөрүн оңдоо иштери аяктап, биринчи жолу чыгыш жана түндүк тарабындагы трибуналардын акыркы бөлүгүн оңдоо иштери жүргүзүлүүдө. Медициналык кабинет оңдолуп пайдаланууга берилди, кир жуучу жайы дагы ачылды. Алай футбол клубунун директору Улан Алымканов машыгуу аянчасынын ачылышы менен тааныштырды. Иш сапарынын алкагында шаар башчысы жарыктандыруу системаларын уюштурууга өзгөчө көңүл буруп, асфальттоо жана көрктөндүрүү иштерин жүргүзүү боюнча тиешелүү кызматтардын жетекчилерине тапшырмаларды берди. Мындан сырткары аймакта спорт зал, воркаунт аянчасын түзүү, үчүнчү футбол аянчасын куруу, спорттук кийимдерди жана спорттук тамак аш дүкөндөрүн уюштуруу маселелери каралды. Жалпысынан 300 орундуу футбол академиясын ачуу максатында сай бою көчөсүндө спорт инфраструктурасын өнүктүрүү пландалууда.